Баардык ислам аалымдарынын пикиринде, баардык ислам аалымдарынын пикири дегени бул ижма дегени. Баардык ислам аалымдарынын пикиринде биз жогоруда санап өткөн салафтар деп аталган үч муундун дини таза дин деп эсептелет. Анткени алар таза Аллахтан келген таза динди таза кармап, таза жашап өтүшкөндөр. Алар кантип таза кармап өтүштү же болбосо кандай дин таза дин деп аталат? Дин каяктан келди? Дин Аллахтан келди. Аллахтан келген динге кимдир бирөө тарабынан бир нерсе кошулуп калса, бир ибадат кошулуп калса же Аллахтан келген динден бир нерсеси кем болуп калса, ал дин таза эмес дин болуп калат. А бирок Аллахтан келген дин Аллахтан келген бойдон калса, ал таза дин болот. Мына ушул маселени азыр биз ушул пикирге бир канча далилдер алып келебиз. Демек, таза дин Аллахтан экен. Аллахтан таза динди түздөн түз ким кабыл алды? Суроо: ким кабыл алды? Жибрил алейхисалам кабыл алды. Жибрил алейхисалам Аллах Тааладан ислам динин, башкача айтканда, Куран аяттарын, ислам ибадат эрежелерин угуп, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга алып келе жатканда Аллахтын сөзүнө өзү тарабынан бир нерсе кошту беле же бир нерсесин кемитти беле? Жок. Эч нерсе кошпогонуна же кемитпегенине далилибиз барбы? Бар. Кандай далилибиз бар? Периштелер буйрукту ошондой. Ал жакшы. Шуара сүрөсү, 192, 193, 194-аяттар. Шуара сүрөсү, 192, 193, 194-аяттарда Аллах Таала айтат: «Ва латанзилу роббил аламин». Бул Куран ааламдардын Раббиси тарабынан түшкөн. «Назала бихи рухул амин». Аны сенин жүрөгүңө, эй Мухаммад, рух алып келди. Рух бул Жибрил. Ал рухтун сыпаты кандай? Ал амин. Ал аманатка кыянат кылбаган, аманаттуу. Сен пайгамбар болушуң үчүн сенин жүрөгүңө ким алып келди? Рухул амин алып келди деп атат. Аллах Таала вахий алып келген периштеси Жибрилди амин деп сыпаттап атат. Демек, ал эч кандай кыянат кылган эмес, аманатты Аллахтан кандай алган болсо, ошол бойдон Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга алып келди. Буга мындан башка да силер айткан аяттарды далил кылса болот. Эми, демек, Аллах Тааладан Жибрил алейхисалам алды. Жибрил алейхисаламдан ким алды? Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Аллах Тааланын таза динин аманаттуу периштеси Жибрил аркылуу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга жибергенден кийин Аллах Таала Мухаммад алейхисаламга айтты: «Я айюхар расул, баллиг ма унзила илайка мин роббик». Эй пайгамбар, Раббиң тарабынан сага түшүрүлгөн динди эч нерсесин кемитпей, өзүңдөн дагы кошпой элдерге жеткир деп буюрду. Таза ахвалында жеткир деп буюрду. Маида сүрөсү, 67. Мухаммад алейхисалам Аллахтан алган аманатын өзү тарабынан эч нерсе кошпостон, эч нерсесин кемитпестен таза бойдон сахабаларына үйрөттү. Дагы Аллах Таала айтат далил катарында бул аятта: «Валау тақаввала алайна ба'зал ақавил» дейт. Эгер Мухаммад Куранда биз айтпаган кээ бир сөздөрдү ойлоп чыгарып, ушул Аллахтын сөзү деп аны бизге оодарган болсо, биз аны күч менен кармап өч алат элек дейт. Кийин Мухаммаддын жүрөк тамырын үзүп жиберер элек дейт Аллах Таала. Ал Хакка сүрөсү, 44, 45, 46. Аллах Субханала Таала пайгамбарыбызга өрнөктүү өмүр берди, эң жакшы акыбет берди, эң жакшы өлүм берди. Ал Хакка, 45, 44, 45, 46. Аллах Субханала Таала пайгамбарыбызга жакшы өмүр берди, жакшы өлүм берди. Андан өч алган жок, муну билебиз. Пайгамбарыбыздын моюн тамырын үзүп салган дагы жок, муну билебиз. Эмнеге? Себеби ал, саллаллаху алейхи вассалам, Аллахтын аманатын таза сактап, ага өз оюнан чыгарган сөздөрдү кошпогон эле. Аллах Таала дагы бир аятта айтат: «Мухаммад өзүнүн оюнан чыгарылган нерселерди силерге дин катары сүйлөй бербейт, анын баардык айткандары Аллахтан келген вахий», дейт. Нажим сүрөсү, 4-аят. Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды ислам динин таза жеткиргенин Аллах Таала ушул аяттар менен тастыктады. Эми өзү дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан хадистери бар. Алардан бири: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хижранын 10-жылында хаж ибадатын аткаруу үчүн 90 000 сахабасын ээрчитип, Маккага барат. Тиешелүү амалдарды жасап, 8-зулхиджада Минага чыгып, ал жерде түнөгөндөн кийин 9-зулхиджанын таңында Арафат өрөөнүнө чыгып, ошол жерде мусулмандар жамаатына тарыхый коштошуу хутбасын окуйт, хутбатул вада деген. Ал хутбасында Аллахка хамд айткандан кийин мусулмандарга ушул жылдан кийин балким башка көрүшпөй каларбыз деп эскертип, аларга исламдын зарыл амалдарын насаат айтып, дагы бир ирет кайталап, ар бир эскертүүсүнөн кийин: «О, уккула, силерге динди толук жеткирдимби?» — дейт сахабаларга. «Ала хал баллагт?» — деп кайрылат. Алар дагы: «Жеткирдиңиз, Аллахтын элчиси», — дейт. Кийинки кайрылуусунда «Уккула, силерге динди толук жеткирдимби?» дегенден кийин үч төрт жолу кайталайт. Колун сөөмөйүн асманга көтөрүп: «О Аллахым, күбө бол», — дейт. Өзүнүн исламды толук жеткиргенине Аллах Тааланы күбө кылат. Ошол эле күнү Аллах Тааладан Курандын эң акыркы аяты түшөт. Ал кайсы аят? Маида сүрөсү, 3-аяты: «Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакумул ислама дина». Бүгүн мен силерге диниңерди толук кылып бердим, силерге өзүмдүн неамат жакшылыгымды баардыгын бердим жана силерге исламдын гана дин болушуна ыраазы болдум, дейт.